Кыргызча макалдарды канчалык деңгээлде билишет? Бекерчиден безе кач. Билбей калсаңчы. Ачкалык аш тандабайт дейт. Билбейт экенмин бул макалды. Күйдүрүп айтат, душман сүйдүрүп айтат. Бекерчиден бизге канча. Саламатсызбы, агай? Жок, билбейт экенмин. Билбейсизби? Шашылыш элеби? Бийикке чыксаң, көзүң ачылат. Сол колуң менен бергенди оң колуң билбес. Макал укпагалы көп болдум, базарда отура берип. Бактысыз көл болбойт, а? Билем, макал бар экен белким. Кайгы адамды карытат. Кыйла жерге секиртет эмне деген эле ушул. Салам, достор! Сары Эсеп каналы Ош шаарынын тургундарына макалдардын жарым бөлүгүн табууга аракет кылып көрүшөт. Кыргызча макалдарды канчалык деңгээлде билишет, жообун биргеликте көрөлү. Салам, кыздар, кандайсыңар? Саламатчылык. Колумдагы кагаздан бирден алып, макалдын жарым сөзүн улаңыздар. Ким баштайт? Улай албаса, эч нерсе болбойт, жардам берсе болот, э? Окуп коесузбу сыртыңыздан? Бактысыз көл болбойт. Бактысыз эмес, бакасыз. А, бакасыз көл болбойт, бактысыз кыз болбойтпу? Жок, дагы ойлонуп көрүңүз. Сиздерди кыргыз тилде окуйт деп уктум. Бакасыз көл болбойт. Билбейт экенмин бул макалды. Сиздер билбейсиздерби? Жок. Башкасын алып көрсөк болобу? Жок, бирөөнү аласыздар. Жандырбаган таппадыңыздар, айтып коеюн, э. Катасыз иш болбойт. А, бактысыз көл болбойт, катасыз иш болбойт. Жакшы. Калма бул жагыма. Сиздер алып көрөсүзбү? Бекерчиден безе кач. Оңой макал. Ушакчыдан. Ушакчыдан. Көчө качып белем. Ушакчыдан ушундай. Туура айттыңыз, сиз туура айттыңыз. Ушакчыдан көчө кач. Рахмат. Салам, кыздар, кандайсыздар? Вай, жөн эле койбой. Оңой эле макалдарды таба аласыздар сиздер. Тең аракет кылып көрбөйсүзбү сиз? Жок. Алып аракет кылып көрсөңүз. Майли, бир аз аракет кылып көрөйүнчү. Ушунча болуп калды. Окуп, анан кийин эме кылып калыңыз, э. Душман сүйдүрүп сүйлөйт дейт. Бул макалды улашым керек экен башына. Дос күйдүрүп айтат, душман сүйдүрүп айтат болчу. Негизи сүйлөйт деп жазылып калыптыр, негизи туура эле бирок. Туруп тура, э. Рахмат чоң, сиз да кала берсин, рахмат. Салам, кандайсыңар? Бир макалды улап көрүңүзчү. Улап көрүш керек экен. Ооба, жаңыңызга окуп, анан улап коесуз, э. Рахмат. Бекерчиден бизге канча. Бекерчиден без агач. Улаңыз жарымын. Жок, билбейт экенмин. Билбейсизби? Рахмат чоң. Саламатсызбы, агай? Бул макалдын жарым сөзүн алып таап көрүңүзчү. Сол колуң менен бергенди оң колуң билбесин дегенби? Жок. Сол колуң менен бас. Ошонун эми жарым сөзүн таап, макалды толук айтып коюңузчу. Билбейт экенмин бирок точно. Билбейсиз, агай? Ооба. Оң колуңдун ачуусун. Сол колуң менен бас деген ошондо. Ошондой макал болчу. Жакшы, билбейт экенмин. Рахмат чоң, агай. Бирок болот. Телефон 520 00 башталат. Саламатсызбы, ага? Макалдын жарым бөлүгүн таап көргүзчү. Алайынбы? Ооба, бирөөнү алып окуп, анан жарым бөлүгүн табасыз. Садыр Жапаровду куюбуз деп. Бийикке чыксаң, көздү ачылат. Жарым бөлүгүн улаңыз. Жок. Кандай, толук окусуң, оку. Бийикке чыксаң, көзүң ачылат. Бийикке чыксаң, көзүң ачылат дейт. Улап көрүңүз. Бийикке чыксаң. Ошону улаш керек эми, а? Улаш керек, ага. Бийикке чыксаң, көзүң ачылат дейт. Сизге жооп берип коесузбу? Бийикке чыксаң, көзүң ачылат. Так, бийикке чыксаң, көзүң ачылат. Ушул ака жооп берет, карма. Таң эме вместо. Бийикке чыксаң, көзүң ачылат. Бийикке чыксаң, көзүң ачылат. Мен сиздерге да кичине жакындаштырып айтайын, билимдүүгө. Вариантын кичине улап койсоң. О, ака. Бийикке чыксаң, окуп койсоңуз сиз. Бийикке чыксаң, көзүң ачылат. Билимдүүгө. Билимдүүгө билим ачылабы, эмне эле? Билимдүүгө жолуксаң. Көзүң ачылат. Көзүң ачылат. Жок, илим ачылат. Көңүлүң ачылат. Көңүлүң ачылат. Эми толук айтып коюңузчу. Бийикке чыксаң, көзүң ачылат, билимдүүгө жолуксаң, көңүлүң. Көңүлүң көтөрүлөт. Улап айттым мен. Рахмат чоң. Саламатсыздарбы? Колумда турган макалдан алып, жарым бөлүгүн улайсыздар. Алам, алам. Алалы. Эле. Салам алейкум. Жадарган эмес. Окуп коесузбу сыртыңыздан? Адамды үмүт жашатат дейт. Адамды үмүт жашатат. Уландысы кандай? Уландысын таап көрүңүзчү. Уландысы. Адамды үмүт жашатат. Жашатат. Биз укпаган макалдар экен. Жок, оңой макал. Жаңыдан эле чыккан макал экен да бул. Жок, мындай. Адамды үмүт жашатат. Жок, билбедик. Жоопторун айтып көрбөйсүздөрбү? Адамды үмүт жашатат дейт. Адамды үмүт жашатат дейт. Адам үмүт менен жашайт да. О, берки уландысын айтсаң. Уландысын айтыңыз эми. Уландысы? Макал бул. Не подсказка кылбайсыңбы бизге? Жардам. Макул, бир сөзүн айтайын, э? Кайгы. Кайгы муңду капатат деп эле ошондой болуш керек эле. Кайгы. Кайгы чоктурат. Таппадыңыздар, э? Кайгы. Кандай? Кайгы муңду алыштатат дейт. Кичине жакындадыңыз, бирок туура эмес. Кайгы адамды капалантат, капатат, капат. Ар жагы жакшы болот, бери жагы алыстатыш керек. Буягы бул кайгы, ана адам үмүт менен жашайт болсо, кайгы эми наоборот башка эмес болот да. Таппадыңыздар, э? Макал. Макал. Макал экен. Макал эмес, макал. Адамды үмүт жашатат дейт. Калганы кандай ака? Жарымын табышыңыз керек. Адамды үмүт жашатат. Кайгы адамды картайтат. Картат. Кайгы. Картат. Кайгы адамды карытат. Жок, болуп калды. Мен туура жол айтып коеюн. Адамды үмүт жашатат, кайгы какшатат деген макал экен бул. Рахмат чоң. Сиз да кала берсин. Эже, саламатсызбы? Саламатчылык. Кандайсыз? Эже, мына макалды, мына кагазды алып, макалдын жарым бөлүгүн таап көрүңүзчү гана. Кандай кылайын? Алсаңыз? Алып? Окуп көрүңүз. Жарымын? Ооба, жарымын. Жарым сөзүн табасыз. Бактысыз көл болбойт дейт. Бактысыз көл болбойт, а? Бакасыз көл болбойт. Батасыз эл болбойт да? Жок. Андай эмеспи? Андай эмес. Бактысыз көл болбойт. Бакасыз көл болбойт. Жардамдашып көрсөңүз болот сиз дагы. Билесиң, билет эдим. Эй, Чолпон же? Беркең? Беркең? Ооба. Бакасыз көл болбойт. Макал кандай эле? Жардам берип койсоңуз. Бакасыз көл болбойт. Бата неме лакам, лакам. Бакасыз көл. Бакасыз көл болбойт. Батасыз эл болбойт десем болбойт. Бакасыз көл болбойт. Таппадыңызбы же? Баласыз үй болбойбу? Жок. Батасыз эл болбойт да. Улам эмеспи? Аракет кылсаң болбой атасың, анан сал кошуп коет. Акыл жардамдашайын сизге. Бакасыз көл болбойт, катасыз эл болбойт. Катасыз эл болбойт, жадам болбойт. Катасыз жан болбойт. Катасыз бир нерсе кылабыз го. Эмне кылабыз дайыма? Катасыз иш болбойт. Иш болбойт. Эми толук айтып коюңузчу. Бактысыз көл болбойт. Бакасыз көл болбойт. Катасыз иш болбойт. Рахмат эже. Билип алдыңыз, э? Рахмат, сиз да кала берсин. Жакшысызбы? Бул макалды кагазда макал жазылган. Макалдын жарым бөлүгүн таап көрүңүзчү. Аракет кылып келиңиз. Бул шашылыш элеми? Таппай калсамчы. Табасыз эже. Оңой макалдар. Тең теңи менен, тезек кабы менен. Көрдүңүзбү, таап аткансызбы? Ооба. Рахмат, сизде калсын. Жакшысызбы? Колумда макал жазылган. Ал макалдын жарым бөлүгүн улашыңыз керек. Бирөөнү алып. Билбей калсаңчы. Мен ишенем, сиз билесиз. Жок, макал укпаганга көп болду, базарда отура берип. Макалды унутуп калдыңызбы? Эмне дейт? Колуңдан келбес жумушту дейт. Бул макал эмне бул? Макал? Мындай макал жок го. Колуңдан келбес жумушту жасабабы? Жок, дагы аракет кылып көрүңүзчү, жакындап баратасыз. Аткарбады эми, кандай колуңдан келмесин. Жардам берүүчүлөр болсо, келсеңиздер болот. Келе берке. Келиңиз. Сен билесиңби, айт мынаны, колуңдан келбес жумушту. Жообу жок, кызым, айта албадым. «Оюң менен бүтүрбө» деген экен. Толук айтып коюңузчу эми макалды. «Колуңдан келбес жумушту оюң менен бүтүрбө» дейт. Рахмат чоң. Билип Эми алдыңыз, э? Рахмат, ооба, эми билип алдым го. Саламатсызбы, эжеке, кандайсыз, жакшысызбы? Аракет кылып көрүңүз, азыр 5 мүнөт. Азыр 5 мүнөт туруптур. Азыр эже макал табат, мен ишенем. Кыйла жерге секиртет. Эмне деген эле ушак? Кыйла жерге секиртет. Кандай макал деп ойлойсуз? Ой. Бул макалдын башын улайт экенсиз, эже. Кекиртек, ушу эмне эле? Эме, жакындашып атасыз. Кызыл кекиртек. Кыйла жерге секиртет. Кыйла жерге секиртет, ошо, ошондой эле да. Айтып коюңузчу макалдын өзүн толук. Кызыл кекиртек. Кыйла жерге. Кыйла жерге секиртет, ошондой эле сөз эле да. Өзүңүздө калсын, эже, рахмат. Колумда макалды таап көрүңүзчү, аракет кылып келиңиз. Эмнеге, Гүлдана, макал бар экен берке. Кайсы канал? Ютуб канал. Ютуб каналыбы? Ачып окуйбузбу? Ооба, ачып окуп, анан макалдын жарым бөлүгүн улап кетесиз. Аттын сыры ээсине маалым дейт. Жок, буну айта албайм. Оңой, эже, оңой. Аракет кылып көрбөйсүзбү бир? Аттын сыры ээсине маалым. Кыздын. Болду, болду. Кыздын сыры энесине маалым. Кыздын сыры. Күйөөгө чыккандан кийин каяка барат кыз? Күйөөгө чыккандан кийин өзүнүн төркүнүнө. Эми токтоп калыңызчу. Болду. Аттын сыры ээсине маалым, кыздын сыры төркүнүнө маалым. Туура айттыңыз, эже, рахмат чоң. Ооба, майли, рахмат. Салам, кандайсыңар, кыздар? Оңой эле, сиздер табасыздар, макалдын жарым сөзүн улап кетишиңиздер керек. Сыртыңыздан окуп, анан табасыз, э. Жаштык жашынып келет. Карылык, билбейбиз. Билбейсизби? Сиздер билесиздерби? Сиздер жардамдашсаңыздар да болот. Туура баштап келатасыздар бирок. Карылык. Жаштык, баштан айтчы. Жаштык жашынып келет, карылык өтүп кетет деп эле. Билбейсизби? Билбейсизби? Сиздер жардамдашсаңыздар болот. Билесиздер бул макалды негизи. Жашынып келет, карылык айттырбай келет, ушундай. Жакындашып баратасыз дагы. Негизи кыргыз тилде окуйсуздарбы? Мындай уккан эмес экенбиз. Макул, чоң рахмат. Анда сизде калсын жандырмагы. «Жаштык жашынып келет, карылык камытпай келет» деген макал экен. Рахмат чоң. Ага, бул жерде макал жазылган. Макалдын жарым бөлүгүн табышыңыз керек. Кана, тандап таап көрүңүзчү. Так, макалдын жарымы мен айтышым керекпи? Ооба, жарымы жазылган. Жарым жазылган, жарымы мен айтышым керек. Ооба. Охо, так, бисмилля. Кандай макал түшүптүр сизге? Уй мүйүзүнө. Мүйүзүнөн сынат. Уй мүйүзүнөн сынат. Кандай эле буягы? Уй мүйүзүнөн сынат. Билет элем, билет элем, эстен чыгып атат, эстен чыгып кетти. Сиз билесиз, сиз таба аласыз. Сиз дагы ойлонуп көрсөңүз. Оңой нерсе экен, таба алың. Ой. Жардамдашсаңыз болот, эже, айтып коюңузчу кана. Айтпайсызбы? Билесизби? Ийне көзүнөн сынат. Ийне көзүнөн сынат, ушундайбы? Бирок туура жообу дагы башкачараак. Бул макалдын туура жообу. Бул ол башкача бул, э? Анда бул кандай? Адам сөзүнөн сынат, тилинен сынат, ушундай болуп атат да. Адам тилинен сынат. Сөзүнөн. Сөзүнөн сынат, сөзүнөн сынат. Рахмат чоң. Мына макалдын жарым бөлүгүн улап көрбөйсүзбү? Келиңиз, тандап. Макалдын? Ооба. Тили менен. Билесизби макалды? Жок, эже, оңуп оңой макал болуп турат го. Сыртыңыздан окуп койсоңуз болот. Кана, окуп көрүңүз, мен азыр жардамдашам сизге. Сен деген сенек сөз. Сиз деген. Сиз деген дайнек сөз бекен? Кандай? Катуураак эле сүйлөп коюңузчу. Сиз деген дайнек сөзбү? Сен деген сенек сөз, сиз деген. Магазиндин жардамчы кыздар бир телефон. Кайталап коюңузчу, кайталап коюңузчу. Айтып коеюнчу. Сен деген селек сөз. Эми толук айтып коюңуз макалды толуктап. Сен деген сенек сөз, сиз деген сылык сөз. Туура айттыңыз, рахмат сизге. Саламатсызбы, ага? Акыркы жалгыз макалдын жарым бөлүгүн таап көрүңүзчү. Менби? Ооба. Макалам. Аракет кылып көрөбүз, сизге жардамдашабыз. Ачкалык аш тандабайт. Ачкалык аш тандабайт дейт. Токчулук. Жок, андай эмес. Ачкалык аш тандабайт. Билбейт экен макал, вообще билбейм. Сиз жардамдашып көрбөйсүзбү, ага? Келиңиз. Ачкачылык аш тандабайт дейт. Келиңиз, келиңиз, келиңиз. Мен билбейт экенм, карындашым. Ачкалык аш тандабайт. Келиң, ага, могул жерге сиз тартылбайсыз бирок. Келиңиз. Билбейсизби? Эмне деген калган? Таппадыңызбы, ага? Жок, мен таба албайм, билбейм. Макул. Ачкалык аш тандабайт. Ашыктык жаш тандабайт. Эми туура өзүңүз айтып коюңузчу. Ачкачылык аш тандабайт. Ашыктык? Ашыктык жаш тандабайт, ошо. Ооба. Ушундай макал. Рахмат чоң, сизде кала берсин. Сары Эсеп каналы Ош шаарынын тургундарына макал лакаптардын жарым бөлүгүн улоо менен сурамжылоо жүргүзүп көрдү. Дээрлик көпчүлүк пайызды тапты. Сиздерге дагы ушундай чыгарылыштарды укканын кааласаңыз, сунуш, кеңештерди айтып кетиңиз. Жана ошондой эле жаңылыктарды биринчилерден болуп көрүүнү кааласаңыз, коңгуроону басыңыз.